أحسن الله إليكم وهذا السائل Суроо берип жатат, бейишке кантип киремин деп. يقول عليه الصلاة والسلام كل Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Менин бардык үммөтүм бейишке кирет, бир гана баш тарткандар кирбейт», — дегенде, «Ким баш тартат, о Аллахтын элчиси?» — деп сурашты. Ал айтты: «Ким мага баш ийсе, бейишке кирет, ал эми ким мага баш ийбесе, мына ошолор баш тарткандар». Бул кишинин «Бейишке кантип кирем?» деген суроосуна жооп: бейишке бир гана элчиге баш ийүү менен кирет, саллаллаху алейхи вассалам. Бейишке болгон баардык жолдор тосук, бир гана элчинин жолу гана ачык, саллаллаху алейхи вассалам. Бир гана ушул жалгыз жол бар, ал Аллахтын элчисине баш ийүү жолу. Аллах Тааланын «Кылган амалдарыңарга жараша киргиле бейишке» деген аяты Аллахка ибадат, баш ийүү Аллахтын жана анын элчисинин буйруктарын аткаруу менен болот, саллаллаху алейхи вассалам. وسلم.